Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу мекендештер! Кезектеги видеодо кезектеги машина Volkswagen Polo, 2013 жылкы, 1.6, механика. Ушул машина сатыкка коюлуп атат, достор. Өзүңөр көрүп атасыңар, состояниясы жакшы. Өзүнүн жылы үчүн сыртында биртке мелкий косметический немелери бар, дефекттеричи, а так баардыгы жакшы немеде, сапатта деп, жакшы абалда деп ойлойм. Өзүнүн баасы үчүн, өзүнүн жылы үчүн. Бир сыйра көргөзөйүн сыртын, анан ичин көргөзөм. Бул машина, айта кетейин, мына бампери, тетиги крылосу, анан кийин арткы бампери сүзүлүптүр. Эки ДТП бар экен историясында. Историясын могу вин код турат, могу вин код аркылуу текшерсеңер болот, видеону паузага басып. Мына могу номерге чаласыңар. Документтери тууралуу айтсам, документтери ПТСти көрүп атасыңар, турат, СТС турат. Өзүңөр өткөрүп аласыңар бөлөк ИПга, буну учеттон чыгарам дейт. Анан база боюнча 380 деп атат, бирок түшүп берет. Мына салону. Bluetooth connection success. Полностью электрический, электропакет. Мына өтө жакшы, мындай аккуратный, таза машина экен. 2013 жылкы деп вообще ойлобойсуң бул машинанычы. Үч хозяины бар экен ПТС боюнча, жакшы айдаптыр, өзү алганына бир жыл болуптур. Причина продажи: Европага кетиш керек дейт, ошон үчүн сатып атам дейт бул машинаны. Пробегин көргөзөйүн силерге, мына 394 000 дейт пробеги. Жакшы, оригинал пробег экен бул, май жебейт дейт, мотордун иштеши ровно. Состояниясын көрүп атасыңар өзүңөр, парктрониги бар, өзүнүн родной немеси, афону, кондиционери бар. Коробкасы мындай түшкөндөрү, которгондору жакшы эле которот экен, эч кандай нарекания жок, жакшы турат, мындай көрүнүп эле турат. Комплектациясы мындай Сочи Edition деген комплектация экен. Балким, билсеңер, комментарийге жазып койгула, достор. Моторун көргөзөйүн, мотордун иштеши ровный, жакшы. От замены до замены май жебейт дейт. Буну өзүңөр текшерип көрөсүңөр, машинаны айдап көрөсүңөр. Багажын ачып көрдүм, мына могу жагы, бул жагында эч мындай урунган эмес, жазалган эмес, баардыгы ровный, заводской турат, жакшынакай бойдон эле. Экрандагы номерлерге чалып сүйлөшсөңөр болот. Жакшы эле түшүп берем дейт, 380 000 рубль деп атат. Ошо, достор, дагы кененирээк маалыматты ушу экрандагы номерлер аркылуу чалып, байланышып, сурап билип алсаңар болот. Бул видеого лайк басып койгула, комментарий жазгыла, бул видео менен бөлүшүп койгула. Дагы кийинки видеолордон көрүшкөнчө аман эсен болгула, достор. Ассалому алейкум. Биздин паркка кошулуп иштегиле, Белес паркына. Экрандагы номерлерге чалып кошулсаңар болот, WhatsApp аркылуу документтериңерди жөнөтсөңөр, кошкобуз. 2 проценттен же күнүнө 100 рубльдан моментальный вывод, таксометр аркылуу эле акчаны чечип аласыңар. Рахмат көңүл бурганыңарга.